Президент Садыр Жапаровтын Түркияга болгон иш сапарында жетишилген сүйлөшүүлөргө ылайык, Түркиянын Хатай шаарынын мэри жана ар тармакта иш алып барган ишкерлер Кыргызстанга келишти. Келген делегация маданий, экономикалык жактан багыт алып, тыгыз кызматташууну көздөдү. После посещения нашего президента Кыргызской республики. Биздин президентибиз Жапаров Садыр Нургожоевич Түркия мамлекетине барып келгенден кийин бүгүн Хатай провинциясынан Хатай шаарынын мэри баш болгон делегация жана 12 бизнесмендер келишти. Соода өнөр жай палатасы жана Каравалта шаарынын мэри менен болгон сүйлөшүүлөрдөгү эң башкы максат эки өлкөнүн ортосунда бизнес платформаны түзүү болду. Задача была создание бизнес платформы между двумя странами. Мурдатан бери эле эки өлкөнүн эли бир тууган эл катары саналып келет. Түрк делегациясы Кыргызстанга 3 күн мурда келген. Ошондой эле алар кыргыз элинин меймандостугуна жана маданиятына таң беришкендигин билдиришти. Burada gerçekten de gerek bakanlarımız gerek belediye Ziyaratıбыз майнаптуу болду. Мэр башчылары менен жана соода өнөр жай палатасынын жетекчилери менен жолугуштук. Бизди меймандостук менен кабыл алышты. Аларга ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жума күнү жолугушуулар башталган 3-4 күн Кыргызстанда болдук. Бул акыркы иш сапарыбыз эмес. Мындан арада биз келип сиздер барып бул кызматташтыгыбыз уланат деген ойдомун. Daha sonra bu sevmiş olduğumuz güzel ülkenizden ayrılacağız ama bu ilk gelişimiz olmayacak inşallah. Bundan sonra hem biz geleceğiz hem sizleri bekliyoruz. Шаарларды жана аймактарды өнүктүрүү үчүн өнөктөштөрдү жана инвесторлорду издөө, ошондой эле биргелешкен бизнес долбоорлорду ишке ашыруу учур талабы. Маселен, Турция мамлекети өлкөнүн Жалал-Абад, Карасуу жана Каравалта шаарларынын бир нече тармактарын өнүктүрүүгө колдоо көрсөтүп, тыгыз кызматташууну мерчемдешүүдө. Биздин дагы жергиликтүү бизнесмендерибиз, чоң-чоң өнөр жайлардын представительдери келишкен. Бүгүн ошолор менен азыр өздөрүнчө бир жарым сааттык кофе брейк кылып, азыр биз платформа түзүп бердик. Эми биздин бизнесмендер менен ал жактын бизнесмендери өздөрүнчө сүйлөшүп, ар ким өзүнүн направлениясы менен биякта промышленность боюнча мал чарба ар кайсы багыттагы өздөрүнүн суроолорун берип, өздөрүнө жооп алып, ошентип сүйлөшүп жатышат. Турциянын Хатай шаары менен Кыргызстандын Карасуу шаарынын ортосунда боордоштук меморандумга кол коюп, мындан ары ошол эки шаардын ортосунда достук, соода саттык, экономикалык, социалдык, туризм багытында ушундай катыша турган болуптур. Чоң меморандумга кол койдук. Кошумчаласак, жолугушуунун жүрүшүндө эл аралык экспо көргөзмөсүнө даярдыктар тууралуу сүйлөшүүлөр орун алды. Белгилей кетсек, экспого дүйнөнүн 170 мамлекети өз жетишкендиктерин көргөзүшөт. Бул жолу аталган жогорку баскычтагы экспо жарманкеси үстүбүздөгү жылдын 10-чу декабрында өткөрүлөт. Мындан улам Түркия делегациясы кыргыз өлкөсүн аталган жарманкеге чакырышты. Ошондой эле түрк бордоштор инвестицияларды илгерилетүү жана коргоо министри Алмамбек Шыкмаматов жана Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары жана экономика жана каржы министри Акылбек Жапаров менен жолугушуп пикир алмашышты. Айдана Асан кызы, Асылбек Курманалиев, Эсенбек Үсөнов, СТВ.